Саламатсызбы, жакшысызбы? Мен бир нерсени сурайын дедим эле. Бул жашоодо эң кымбат нерсе эмне? Айфонбу? Чап бешти. Анда мен айтайынбы, мен үчүн эмне? Бул адамдын көңүлү. Ошол себептен могуну байкеге Рамазан айынын урматына белек катары берип коюңуз, а? Мейлиби? Орозоңуздар кабыл болсун, ийгилик. Ассалам алейкум, кандайсыз, байке? Жакшысызбы? Орозо кармап атасызбы? Жашоодо баардык нерселер табылат экен, көңүлдөн башка, ден соолуктан башкачы. Ошол үчүн көңүлүңүздү көтөрүш үчүн ыйык Рамазан айында бир белек тапшырып коеюн деп чечтим. Футболканы кийип коюңуз, а? Жаз да келатат. Мейли, рахмат. Мейли, Алла ыраазы болсун. Амин, айтыңыз келип, чоң ишиңиз ийгилик. Амин. Кандайсыз, байке? Суроо берейин дедим эле да. Бул жашоодо эң кымбат эмне? Ошону билгим келип атат да. Ден соолук, а? Ден соолуктан кийинкичи? Эң кымбат нерсе? Мен үчүн эң кымбат нерсени айтайынбы? Көңүл да. Ал эми сиздин көңүлүңүздү көтөрүш үчүн менде чакан белек бар, кабыл алып коюңуз да. Мына жерде соода кылат экенсиз, элдерди жылмайып, көңүлдөрүн көтөргөнчө соода кылып, э? Орозоңуз кабыл болсун. Амин. Ассалам алейкум, кандайсыз, жакшысызбы? Иә. Адашып. Жок, жакшылык кылыш үчүн тааныш өтө маанилүү эле эмес. Эшик күнүсү үшүп элесизби? Үшүп барасың эмне? Үшүсөңүз мейли, эң негизгиси жан дүйнөбүз үшүбөйлү да, үшүбөсүн. Могу белек маанайыңызды көтөрүш үчүн. Чоң Кийип рахмат, Алла коюңуз. ыраазы болсун. Ай, орозоңуз кабыл болсун, эң негизгиси.